биздин даярдаган ар бир кадрыбыз ошол жаңы чыккан нерсеге тез адаптация болуп, кандай кырдаалга түшүп калбасын, ошого жараша өзүн өнүктүрүп, андан ары өнүгүп, үйрөнүп, ишин алып кете бере турган бүтүрүүчүлөрдү даярдашыбыз керек болуп атат. Ош мамлекеттик университетинде жергиликтүү мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, шаар башчылары квалификациясын жогорулатуу курстардан өтүп башташты. Курстар 4 күнгө созулат. Мында аймактарды өнүктүрүүдө системалуу иш, жөндөмдүү адистерди ишке тартуу, саясий, экономикалык жана социалдык милдеттер боюнча жалпы 10 темада окутуулар жүргүзүлөт. Мамлекеттик кызматкердин же жетекчинин ошол жетекчи катары анын ошол жергиликтүү өз алынча башкаруу жөнүндө мыйзамды өздөштүрүүсү, санариптештирүү боюнча, андан сырткары ошол финансыларды башкаруу боюнча, жер мыйзамдары боюнча, мына жайыттар боюнча, мына бүгүнкү күндө жайыт комитеттери жоюлуп, кайра эле ушул Айыл чарба министрлигинин немесинен бириктирилбедиби? Окууга жалпысынан Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарынын райондорунун акимдери, шаар мэрлери катышууда. Таш көмүр шаарынын башчысы бул саамалык учурдун чакырыктарына туруктуу, жөндөмдүү адистерди ишке тартууда чоң жардам болоорун айтты. Мындан сырткары Жалал Абадтын мамлекеттик кызматкерлери ай сайын квалификацияны жогорулатууда атайын курстардан өтүп турарын кошумчалады. Уюмдар менен дагы ошондой эле тийиштүү министрликтеги адистерден дайыма консультация катары ошолордун баягы окуу семинарларына катышып келебиз. Биздеги адистерди аларга окууларына жөнөтүп турабыз. Сатып алуулар боюнча, жер кодекси боюнча, ошондой эле жергиликтүү бийликке тиешелүү болгон бардык мыйзамдардын баягы тийиштүү окууларына биз жөнөтүп окутуп турабыз. Окутуу тренинг Кыргыз Республикасынын президентинин жана министрлер кабинетинин төрагасынын тапшырмасына ылайык ишке ашырылууда. Курстун аягында академия тарабынан тест жана эссе өткөрүлүп, жыйынтыгы боюнча маалыматты агенттик Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясына жөнөтүлүп, тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Жыйынтыгы болсо, муну биздин илимий кызматкерлер болсо чыгарат. Өзүңөр билгендей бизде ушундай мекемелер бар. Ошолордун чечимин баарын биз алганбыз. Биринчи жыйынтыгы чыкты. Аны болсо бул пилоттук режимде болгонго жараша бул мындай кызматтык маалымат деп коет да. Негизи болсо бул абдан мындай пайдалуу. Биз көп нерсени билип атабыз, бөлөкчө карап атабыз. Жыйынтык болсо чыгат. Белгилей кетсек, өткөн жумада мындай саамалык Бишкек шаарында жолго коюлуп, Нарын, Чүй, Талас, Ысык көл облустарынын райондорунун акимдери жана шаар мэрлери курстан өтүшкөн. Мерим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, Ош жаңылыктары. Мамлекеттик органдардын жетекчилери